Борбордук Азиядагы сериалдардын биринчи индустриалдык фестивали Алматы шаарында старт алды. Ал режиссерлорду, сценаристтерди, продюсерлерди жана аймактын санариптик сервистеринин, стриминг платформаларынын жана онлайн кинотеатрлардын өкүлдөрүн бириктирди. Уюштуруучулардын айтымында, жалпысынан 67 арыз келип түшкөн. Белгилей кетсек, фестиваль дарк фэнтези жанрында тартылган казак коркунучтуу жомоктору тасмасынын алгачкы үч сериясынын сынактын тышкаркы көрсөтүүсү менен ачылды. Режиссер Адилхан Ержановдун детективдүү тасмасы мифтерге, ырым жырымдарга жана казак фольклоруна негизделген. И это кино с одной Бул кино бир жагынан жанр боюнча нуар, ал эми экинчи жагынан казак коркунучтуу жомоктору. Ал жерде бир горизонталдык линия бар, бирок жок дегенде үч монстр жөнүндө айтылат, алар айландырылып баяндалат. Есть как минимум три монстра, о которых рассказывается закольцованно, так сказать. Мындан тышкары, программага мыкты сериал үчүн Борбор Азиялык сынак, көз карандысыз пилоттук эпизоддордун улуттук конкурсу, ошондой эле мастер класстар, лекциялар, панелдик талкуулар киргизилген. Биринчи жолу француз Series Mania фестивалынын Serial Bridges воркшопу өткөрүлөт. У нас появилась первая Бизде Францияда Лиль шаарында биринчи өнөктөштүк пайда болду. Ал жерде Series Mania фестивали бар жана бул фестиваль жыл сайын Serial Bridges аттуу воркшоптор программасын өткөрөт. Рио де Жанейро, Стамбул, Тайвань жана ал эми мына Борбор Азияда, Алматыда жыл сайын Series Mania менен биргелешип программа өткөрүлөт. С Series Mania.